Ош шаарынын тургундарынын сунушу менен Ош шаарында эң мыкты деп эсептелген тамсыканасына келдик. Айрым тургундардын айтымында бул жерден самсылар түз ак үйгө дагы жөнөтүлөт. Биз сиздерге азыр аталган жайдан сонун репортаж тартууламакчыбыз. Берекелүү Ош шаарында кыймыл таң эрте башталат. Жыты буркураган самсаканалар кардарлар үчүн эшигин таңкы саат 8 ачат. Биз мейман катары барган самсаканадан эртели кеч киши үзүлбөйт. Анын себебин башкы ашпозчу төмөнкүчө түшүндүрдү. Бул жердин самсаларынын өзгөчөлүгү эмнеде? Өзүнчө эле ширин ошо тамактарды ошондой эле простой самса эле кылабыз да, ширин чыгат ошондой. Эттен эле кылабыз мына. Малдын этиден. Ошодон эле кылабыз мына. Негизи специяларды сыр катары сакташат да көбүнчөчү. Силер айта аласыздарбы буга бир ушундай бир өзгөчө татымалдарды кошобуз деп? Мындай кирип суроорасың. Кандай кандай болот, кандай самсага неме кошот, ошо баардыгын экен сурап, мындай өтө бересиң. Азыр бул жерде фарш бар экен, мунун курамында кандай татымалдар бар? Май, көш, пияз кошобуз болду. Аталган жерде канча кызматкер эмгектенет жана ошондой эле бир күндө канча самсы жасайсыздар? 700-800 самса кылабыз. Ошондой. Канча кызматкер даярдайт? 7-8. Негизи мен угуп калдым да, бул жерден самсылар Бишкектеги ак үйгө чейин жөнөтүлөт депчи. Иш жүзүндө ушундай бир окуяларга күбө болдуңуз беле? Ооба, мен да өзүм салып бергенмин. Коробкага 20-15 да кылып кетет. Россияга камап кетет. Ушундай. Кардарлар кандай биякта? Кардарлар жакшы эле, мына көрүп атасыңарбы азыр. Туруктуу кардарларыңыз бар э демек? Ооба. Жеп кете турган, жеп, маза машинада отуруп жеп, чай ичип кетишет баардыгы. Анан атайын бул самсыларды жасаганда белгилүү бир компаниянын азыктарын колдоносуздарбы? Мисалы үчүн ун сапаты болуш керек дегендей. Ундан колдолобуз. Эттен колдолобуз, майдан, ошондой таза-таза эттерден, майлардан кошуп, жакшы ундардан кылабыз да ошо. Демек атайын бир компания менен иштешесиздер э? Өзүбүз компаниябыз бар, ошо касапканадан ашынды алып келип түйөбүз мына. Таза көчтөрдү. Аталган самсканада иш канчада башталат жана канчада бүтөт? Эртең менен 8:00 башталат. 8:00 иштейбиз. Жумуштун татаалдыгы, ордугу барбы же кандай? Силер баягы көнгөндүктөн бул оңой эле көрүнөбү? Билбейм, бизге оңой эле болуп калды, үйрөнүп калганыбызгачы. Сиз бул жерде канча жылдан бери эмгектенесиз? Бир 5-6 жылдан бери иштейм мен да ушул жерде. Самса жасоо оңойго турбагандыктан аталган жайда билегинде күч толгон жигиттер иштешет. Алардын бири өз ишин жакшы көрөрүн айтат. Бул жердеги сиздин негизги аткарган кызматыңыз кандай? Эми кайсы иш болсо кылып көтөрөбүз, бири бирибизге жардам берип иштейбиз. Мектеп эми ошентип бири бирибизге. Жакшы, бул жумушка кандайча келип калдыңыз? Атайын окудуңузбу же кимдир бирөөдөн үйрөндүңүзбү? Жок, ошол жерге үйрөнөм деп келип, ошол жерде үйрөнүп, ошол жерде эмектенем эми. Ошол жерде иштеп. Канча жылдан бери иштейсиз бул жерде? 3 жылдан бери. 1 жыл эмне кылдым? Символ студентмин. Эмне окуп келип, ошол жерде эмне кылып үйрөнүп, иштеп жүрөм. Жумушуңуз өзүңүзгө жагабы? Ооба, жагат. Бул жерди аябай макташат экен Ош шаарынын тургундары. Анан сиздин оюңузча бул жердин өзгөчөлүгү эмнеде бул самсынын? Эми барды билбейм эми, жакшы эмне кылып туруп, коллектив жакшы, бири бирибиз менен жакшы чыгышып, жакшы иштеп, таза иштегенибизде деп ойлойм мен. Камырды атайын машина журабы же колго журула кандай болот? Мешалка бар, ошо камырды кыла турган, ошо камырды ошо мешалка кылып берет. Андан кийин камырды дагы күч менен деле эмне кылынат, муштабат. Мешалка аралаштырып берет. Бир күндө бул жерде канча саат иштейсиз? Мен 8-8:30 келем и 8:00 кетем, ошондой. 8:00 чейин иш болот, 12 саат болот. Демек 12 саат, э? Ишиңизге ийгилик, анда чоң рахмат сизге. Рахмат, сизге деле чоң рахмат. Ош шаарындагы алдыңкы самсаканалар экологиялык жагдайды эске алуу менен тандырды көмүр же отун менен эмес, көгүлтүр от аркылуу ысытууга өтүшкөн. Бул жерден тандырды ошо газ менен ысытат экенсиңер да, мунун өзгөчөлүгү эмнеде ошондо? Өзгөчөлүгү газ менен пиширабыз. Мындай тутабайт, чаңыбайт, ошондой. Приятный турат да.
көмірдегі қозапияды ақсаңыз тұтап, чаңып, неприятный да, мұнанда газда приятный тұратты. Бұл тандырдың ішінде чүгін бар кенде, бұл қанша минут газменен ысытылады? Вообще 20 минутта қызытты. 20 минутта қызыт. Сонсы жарым сатта пішат. Аз мұна аз 15 минут тұрды. 15 минутта пішат. Жарым сатта болады, таяр олады дағаласа. Мен бұл жерден атайын чек шығару үші аппаратты көріп қалдым да. Анан ары бері қардарыңыздарға ұшын деп чек шығарып беріп тұрасыздар ба? Мен чекті сұрағанларға береміз. Болмаса мұнда көрініп тұрады өзі мынандай. Мұна ашы шығып көрініп тұрады. Көресің мұны? Мен сұрағанларға беріледі. Сұрамай келсе мұнандай тұрады. Көріп шығып тұрады? Шығып тұрады дағаласа.